Atan жат алган жок туста биз. Ага сен мындай керек болгондо биз чыгып алып атчу мен. Кыйкырбачы. Азыр чыгарып жиберле мен керек болсо иштен. Мен макулмун ошого. Мен мен деген атасы жок, кыздарым бар менин. Мен өлүп калсам ошолорду ким багат? Мына кыздар. Жатабыз. Обсервациядабыз. О, жатканыбыз бир. Өзүбүз мектепте. Мечитте условия кандай экен десем, муз менен таш аябай суук экен деди. Ошо маалдарда аябай жамгыр жаап аткан. Үйлөрүңүздө мына бара албайт азында кыздарыңыз бийил отуруп. Эң үйлөрүңүз бар үйдө. Аларга жооп деп. Буларга деген урматтуу президент, урматтуу министр. Кемсинтүү, моралдык кысым жана коркутуу пандемия учурунда биздин ак халатчандар алкыш алгандын ордуна түрдүү кысымдарга кабылышты. Өкүнүчтүүсү, көбүнчөсү көйгөйлөрдү ачык айтууга батына алышкан жок, анткени жогорку жактагыларга үнү жетпей, жумуштан айдалып калуудан коркушат. Сиздер менен мен Наргиз Асекова, саламатсыздарбы? Бирок Токтогул аймактык ооруканасынын жамааты акыры чыдабай жарылып, алар тушуккан бардык көйгөйлөрдү төгүп беришти. Бизге поддержка эмес, келет күндө келип администрациядан биздин Дешабай главврачыбыз, СССР-нын эмеси главврачы жана тегилер келип туруп бизди үстүстөн кекетип кетип атышат. Токтогул аймактык ооруканасынын дарыгерлери менен байланышка чыкканыбызда алар бизге пандемия учурунда эч кандай шарт түзүлбөгөнүн, мындан улам илдетти жугузуп алышкандарын тастыкташты. Айтымдарында бейтапкана ооруп калган бир нече кызматкерин бир бөлмөгө камап оочолоп салышкан. Эми алардын жаткан жерлерин карасаңар, сыз пол, жука жер төшөк, эч кандай санитардык талаптар аткарылган эмес. Кыздар жатабыз, обсервациядабыз. О, жатканыбыз бир. Өзүбүз мектепте. Бир комната кайра бир. Мына жаткан жерибиз бул. Бир туалет. Ушундай. Эми видеодон байкасаңыздар, жаткан жери, дааратканасы, тамак ичкен жери, таштанды челеги бүт эле бир бөлмөдө. Анан ар бир күнү бир нече медицина кызматкери коронавирус жуктуруп алды деген жаңылыктар чыкканы таң калыштуу эмес. Эч кандай условия түзүлгөн эмес. Бир жерде жаттык. Анан кийин мына ошентип 6 кишиден коронавирус бизден өзүбүздөн жугуп калыпты. Мына биздин мамлекетибиздин, биздин уюштурган администрациянын жана мына бул жерде уюштурган Токтогулдук администрациянын уюштурган эсени мына биз баарыбыз ооруп отурабыз. Эми кайра келип туруп бизди күнөөнү бизге коюп атышат. Силер өзүңөрдү шала кылыңардан жуктуу деп. Ансыз деле жарыбаган акчага иштеп жүргөн медицина кызматкерлери ооруп калганда Токтогул аймактык ооруканасынын жетекчилиги сен догорунуп жатып алдың деп кыялын көрсөтүп жаткан жериндеги видеого тартып алышкан. Мына азыр эч кандай симптом жок. Симптомдарда менен жөтөлү адышка болуп атат. Мисалы үчүн легкий форма, мен өткөн пневмония болгон өзүм. Болду, болду. Сен дегенде ооруп аткансың. Мен ооруп аткан эмесмин, эже, мен гинекологдон лечение алып аткам. Мен жок, мен оорубай эле, мен өзүм бир сыйра лечение алып турам өзүм. Сумкаларга камдарды давай, быстро тиге кал. Отур. Турат, тем более медиксиңер. Не, ооруп жатып эмесмин. Сумкаларыңарды алгыла, эмне ээлеп жата бересиңерби? Мына ооруп демим кыстыгып жатат деп чырылдап жаткан медайымга жетекчилиги көрсөткөн мамилеси. Көзүнө жаш алган кызматкерлер мындан ары унчукпай тура алышкан эмес. Биздин сотрудниктердин ден соолугун ойлобой, силерге акча төлөнүп берилбейт, силер акча үчүн кирип кеткенсиңер деп биздин психологический атака кылып бизди ден соолугубузга зыян келтирип атат. Мынакей 6 сотрудник деген биз деген коронавирус жуктуруп отурабыз бияктан. Дал ушул катардагы кызматкерлер нааразы болуп жаткан Токтогул аймактык ооруканасынын башкы дарыгери менен дагы байланышып көрдүк. Бирок алгач эмгек өргүүсүнө, андан ары ооруп жатам деп дарыланууга кеткен Тешебаева Нуржамал Таштановна бүгүн эртең да отуруп бизге интервью берген жок. Бирок кыска телефондук сүйлөшүүбүздө аталган жетекчи кол алдындагы кызматкерлерди аны каралап жатат деп айттады. Токтогул аймактык ооруканасындагы бул олуттуу чырга акыры саламаттык сактоо министрлиги көз буруп, комиссия түзүлүп изилдөөгө барышкан. Министрликтин юристи билдиргендей, окуя тергелип бүттү. Эми чечим чыгарыш үчүн башкы дарыгерди, тагырагы Тешебаева Нуржамал Таштановнаны күтүп жатышканын билдиришти. Чаранын үч түрү бар. Бул эскертүү берүү, сөгүш берүү, анан кийин жумуштан алуу. Бул жерге деген катуу чара көрүлсүн деген
негиз бар. Анткен себеби ошол эле фактылар боюнча биз барып кезигип ошол жердеги коллектив жамааттын арызмундарын уккан фактылар боюнча Токтогул райондук прокуратурасынан да сунуштама келди, чара көрүлсүн деп. Ошол негизин баштын эсепке алып бүгүнкү күнү катуу чара көрүлөрүн биз айтылабыз. Үч жолдун кайсынысын тандашат азырынча белгисиз. Алдын ала маалыматтарга караганда Токтогул аймактык ооруканасынын башкы дарыгери кийинки аптада жумушка чыгат эмес. Ошентсе дагы жооптуу органдар адилеттүү чечим чыгарат деп ишенип туралы. Эжем 37 жыл өмүрүн ошо медицинага арнаган. Даже 200 миң сом эме төлөнбөдү, эжеметчи. Компенсация да өлүп кетсин. О 200 миңден 5-6 ой кетти, эжем оорукканынан беричи. Оштарда жакшы макал бар экен, аппетит приходит во время еды дегенчи. Чындыгында да, саламаттык сактоо министрлигинде мүмкүн бал оперативно иштебей. Күнү бар, конечно. Дагы бир кайгылуу окуя Ноокат районунда жүз берди. Ондогон жылдар бою жергиликтүү медицина борборунда кызмат өтөгөн дарыгер айым азыр комада жатат. Медициналык аппараттарга туташтырылып, кыймылсыз жаткан айым Мукарам Ураимова. Ноокат районунда медициналык борбордо 37 жылдан кем эмес эмгектенген. Коронавирус Кыргызстанды жаңыдан каптай баштаганда ал алгачкылардан болуп кармашка чыккан. Бир дагы защитный кийим болгон эмес. Камсыз болушкан эмес да. Эжем ошол поликлиникада замглав врач болгончу. Болсо эжем возрасты позволять этпейт эле 61-ге чыкты. Элчилерден болуп кирген да. Бирок арадан 10 күн өтпөй Мукарам Ураимованын дене табы көтөрүлүп, ал өзү обсервацияга жатканга аргасыз болгон. Нукаттын центринде бир мечитке жатышты. Анан сурадым мечитте условия кандай экен десем, муз менен таш, аябай суук экен деди. Ошол маалдарда аябай жаңгыр жаап аткан. Даже пастельный бельёлор жок экен. Печка жок, өзүбүз ызылдап деп требует этип атып, ошо пастельный бельё, печкаларды алдырдык. Эми печка сайып, помещениялар аябай чоң экен. Эм ысып атат деди. Ошо обсервацияда ошо эжем 39-40 градус менен 4 күн кармалып калды. Ошол мезгилде убагында больницага жатканда эжем ушул акыбалга түшпөйт эле. Алтайдан бери комада жаткан дарыгерге арадан жарым жыл өткөн соң гана араңдан зорго жакындары чыйпылдап кайрылуу жасагандан кийин гана 200 миң сомдук кенемте төлөп берүү тууралуу буйрук чыкты. Эмнеге жарым жыл кармап жаттыңар деген суроо боюнча Саламаттык сактоо министрлигинин жообун угуп көргүлө. Чындыгында да, саламаттык сактоо министрлигинде мүмкүн бал оперативно иштебей күнө бар, конечно, үй бүлөсүнөн, эженин балдарынан, кыздарынан кечирим сурайм. Ошо эженин мындай бат сакайып кетишине дагы мен да тилектешмин. Көпчүлүктөрү деген баягы оштарда жакшы макал бар экен, аппетит приходит во время еды дегенчи. 200 миң деген нерсени угулгандан кийин баштын азыр ошо бурмалоо менен баягы мен дагы профессионалдык оору жүргүздүм деген справкаларды топтоп бизге да өткөзүп аткан маалыматтар да бар бизде. Алардын баарысы боюнча деген комиссия деген иликтөө иштерин жүргүзүп ошолор боюнча деген действительно это профессиональный заболевание ошо именно жумушта отуруп иштеп алып жугузду же үйүнөн жугузду же туугандарынын алып жугузду же көчөдө жүрүп жугузду деген маселелер бар да. Бул деген ошол моменттер боюнча деген иликтөө иши жүрүп атат да. Ошон үчүн деген бул комиссиянын чечимдери ошон үчүн кеч чыгып аткан себеби ошол болуп атат да. 200 миңден 5-6 ой кетти, эжем оорукканынан беричи. Эмне үчүн ушундай кайдыгер мамиле болот? Эжем ооруну көчөдөн жугузган жок, базарда жүрүп эжем именно обсервацияда иштеп жүрүп ооруп калды. Катардагы кызматкер эмес, башкы дарыгердин орун басары коронавирус жугузуп комага түшүп калса, ошондо дагы министрлик дээрлик 6 ай документтерди текшерип жатып алышкан. Мукарам Ураимованын жакындары коңгуроо кагышып, чырылдап чыгышканда гана өкмөт ордунан козголуп, тиешелүү жардам берүү буйругун чыгарган. Эми болсо Мукарам Ураимовага тиешелүү медициналык жардам көрсөтүү үчүн аны Бишкекке алып келүү муктаждыгы турат. Ал качан орундалат деген суроого Саламаттык сактоо министрлиги так жооп бере алган жок. Бизде санавиацияда эмелер бар.
Атайын биз бөлүмдө машиналар бар да, ошондой транспортировка жасай турган. Ошол машиналар менен эле келет. Эмнеге да? По линии санавиация. Кармалганда эле жок, келет. Бүгүн эртең уже келет. Болбосо азыркы кырдаалда билимдүү кадрлар жетишпей турган учурда ар бир медицина кызматкерин көздүн карагандай коргоо кажет эле. Кызыгы биздин өкмөт 200 000 сом кенемте берем деп дарыгерлерди жоошутуп оозун чоюп айтканы менен иш жүзүндө ал акчаны аркасынан чуркатып жүрүп бердиртип же болбосо такыр эле бербей койгон учурлар дагы бар. Алсак Россиядан Кыргызстанга чейин келип каргашалуу июнь-июль айларында кол кабыш кылган ыктыярчылар кенемте алмак турсун каккы жеп кайра кетишкен. Министрликтен мага Орусиядан келген кыргызстандык ыктыярчы дарыгерлерге эч кандай кенемте төлөнбөйт деп айтышты. Мен анан министрликтин адвокатына кайрылсам, босогодон эле жаман сөздөр менен агрессиясын көрсөттү. Дароо эле мага айлык ал иштеп жатасыңбы? Башкасага эмне керек? Бары иштей бер деп коолап жиберди. Белгилей кетсек, республикалык штабтын маалыматы боюнча бүгүнкү күнгө карата дээрлик 3300 жакын дарыгерлер коронавирус илдетин жуктуруп алышкан. Тилекке каршы 80 ашууну оруну көтөрө албай көз жумушту. 144 биздин медициналык кызматкер 200 000 алды компенсация. Анан 21 каза болгон медициналык кызматкердин үй бүлөсүнө 1 000 000 сомдон берилди. Андан тышкары бүгүнкү күндө азыр комиссия 102 кишиге уже документтерин баарын текшерип, комиссия киргизип атат жана 200 000 төлөп берүүгө. Анан дагы 3 кишинин үй бүлөсүнө ошо 1 000 000 сомдон төлөп берүүгө комиссияга киргизип атат да. Ошол эле маалда эл аралык мунапыс уюму пандемия учурунда Кыргызстандагы дарыгерлердин укуктары одоно бузулганын айтып чыгышты. Эл аралык коргоочулардын маалыматына караганда биздин дарыгерлер нормадан ашыкча иштегени аз келгенсип алар үчүн эч кандай шарттар түзүлгөн эмес. Эл аралык уюм дарыгерлердин айлык акысына кошумча акча төлөнбөгөнүн, ак халатчандардын оозун жабуу аракети болгонун, ал эми көйгөйлөрдү ачык айткандарды жумуштан кубалап, кысымга кабылганын дагы баса белгилешкен. Ага карабастан чындыкты айтам деп чыркырап кысымга кабылган Токтогул аймактык ооруканасынын катардагы кызматкерлеринин, коронавирус менен көрөшөм деп комага түшүп калган дарыгер айымдын, мекеним деп Кыргызстанга кол кабыш кылыш үчүн келген ыктыярчылардын таламын талашканды уланта беребиз. Сиздер менен мен Наргиза Асекова болдум. Социалдык көйгөйлөрдү кабыргасынан койгон тикенек баракчасына катталганды унутпаңыздар.